Рахмат, саламатсыздар. Сокулук округу, Кенжебаев Аманкан. Урматтуу Алмаз Акунжанович, мен бир көйгөйлүү маселени көтөргүм келип турат. Бул көйгөйлүү маселе, бул биздин эле бир эле региондо эмес, бул Кыргызстан боюнча чоң маселе. Өзүңүз билесиз, президентибиз амнистия кылып, жана эки салынып аткан үйлөргө кол коюп, биз мына бул жерден колдоп бердик. 110 миңге жакын үй бүлө ошол жана үйлөрүн бүгүнкү күндө оформление кылып атат. Бирок бул чоң көйгөйлүү маселе — трансформация маселеси. Бүгүнкү күндө очередте турган ошол айыл өкмөттөрдөгү бүт Кыргызстан боюнча бир дагы трансформация өтпөй жатат да. Мына 10 жылдап документтерин тапшырган айыл өкмөттөрүбүз бар, трансформация маселеси бүтпөй турат. Мен бир эле учурда айтып кетейин: Военно-Антоновка айыл өкмөтүндө бүгүнкү күндө 7000ге жакын киши ошо очередте турат да. Алар баягы мыйзамдуу ошол берсе деп турчу. Бул Сокулук району боюнча көп айыл, ар бир айыл өкмөттө очередте турган кишилер бар. Ушу трансформация маселесин чечип, ошолордун көйгөйлөрүн чечип берсек деген бир ойду айтып атам. Муну, ушул маселени бир жакшылап карап койсоңуздар. Андан тышкары дагы бир нерсеге токтолуп кетейин. Жанагыреки Нурадил Жанышбекович айтып кетти, бул международный перевозка боюнча Казакстандын жана Барис деген штраф стоянкасында бүгүн Кыргызстандын бир жүздөгөн машинеси турат. Ошол бир жумада экиден, үчтөн, кээ бирлери бир айга чейин туруп калат экен. Ушул маселени дагы Акылбек Үсөнбекович менен сүйлөшүп, бир карап берсеңиздер. Мамлекеттик биздин жанагы Москвада турган ЕС эки министр отурат, алар комиссия менен келген экен. Бүгүнкү күндө бул проблема чечилбей атат. Ошон үчүн ушул маселени да карап берсеңиздер деп суранып кетет элем. Анан дагы бир нерсени айтып кетейин. Сокулук районунун асты жагында биз төрт айыл өкмөтүбүз бар: бул Пахта, Жер, Камышанка. Ошол жерде бүгүнкү күндө капустанын баасы боюнча, бүгүнкү күндө ушу капустанын баасы килограмм 5 сомго түшүп калды. Ушуну бир логистик центрлерге карап, бүгүн мамлекет жагынан жардам берсек, жакшы болгон турат. Же болбосо ушул Россия, Казакстан Федерациясы менен сүйлөшүп, ошол жерде ишкерлерди же болбосо ушу сатып алуучуларды алып келип, ошолорго бир жардам катары көргөзүп кетсек деген ойду айтат элем. Ушул боюнча бир көңүл буруп койсоңуздар, Алмаз Акунжанович. Андан тышкары дагы бир чоң маселебиз турат. Бүгүнкү күндө билесиңер, пенсиябызды президентибиз мына кымбаттады. Ошол эле күндө мына эки биздин афганистерибиз бар, ошо афганист коому да кайрылган, ошолордун пенсиясы баягы мурунку эле уровеньде калып калыптыр. Мен туура түшүнүп атам, эми баягы мамлекет мындай резиновый эмес, чоюп баарына жеткизе албайбыз. Бирок ушул маселени да бир карап көрсөңүздөр, ушул хотя бы 1000 сомдон кошуп койсок дагы, ушул маселени чечет элек да. Ошондой кылып суранып кетип атышат. Ушул маселени да бир көңүлгө алып койсоңуздар. Рахмат. Рахмат чоң.